распаковка кылалы. Баягы сүрөттү тарттырып, тегерегине эмне кылсам, кандай рамка кылсам дедим, биле каралычы. Кыргыздын оймо чиймесин бөкөрдү таап келип таптап салдым. Распаковка кылып, жаркырап сонун болуп калды. Мына эми рамкага отуруп, жакшынакай эле көрүнүп калды. Могу тоону ошо боюнча эч ким таба албай койду. Кайсы айылдын тушунда ушундай кооз чоку бар болду экен. Арка көздө кайсы айылдар көрүнүп турат? Кайсы айылдын тушунда ушул? Жоксо эмне деген айылдардын аттары келди? Жакшы эле таба албай атышат эч кимчи. Көрдүңөрбү? Көл кандай сонун чалкалап жатканы көрүнүп калды. Экинчи кабатын көрөлү, жүрөлү. Кыргыз негизде суунун боюнда отурукташып жашашканда, бул болсо Чоң Ак Суу коктусундагы тоодогу Кара көл. Балачак ушул жерден өттү да. Ак кеме киносу ушунун жээгинде тартылган. Балачакта ошоктон балык кармап эле ушунун жээгинде эле өттү да. Анда атырлар көп болчу. Азыр эми бул жерге турист катары барып калам, анан күнүгө көрүп, ошо эс алып, табиятты көрүп, жаратылыштын койнунда болуш үчүн атайын ушундай сүрөттү тарткызып, күнүгө көрүп, кичине эс алгандай болосуң да.